бериле ойногон улакчылар, командаларга сүрөлөрү менен дем берген көк бөрү сүйүүчүлөрү. Быйылкы жылдын улуттук оюндары мына дал ушундай маанайда башталды. Баш калаанын ак куула ат майданында кечеден бери кала тургундарынын аягы суу элек. Анткени оюн талаасында кызуу мелдеш жүрүп жатат. Бүгүн Ош жана Нарын областтарынын командалары беттешти. Буга чейин Достук тайпасы республикалык деңгээлдеги мелдештерге катышып, эл алдында таанымал болуп калган. Ал эми Нарындын эмгек дала командасы жаңы түзүлгөн. Булдамдыктарды карагылачы, эмгек дала! Мелдештин жүрүшүндө эки команданын тең оюнчулары күч аябай ойношту. Арасында айырмаланган көк бөрүчүлөр дагы байкалып жатты. Айтсак, эмгек дала командасында 8-чи номердеги оюнчу өзгөчөлөнсө, 2-чи тайпанын мыкты оюнчусу 10-чу номердеги Манас Ниязов. Ал эң мыкты чабуулчу катары элге аты чыкса, минип жүргөн тулпары дагы Бойко ысымы менен таанымал. Көк бөрүнүн эрежелерине ылайык, оюн 20 мүнөттөн 3 айлампа менен өткөрүлдү. Бардык бөлүктүн жыйынтыгы менен 2-13 эсебинде жеңишти Оштон келген Достук командасы ийип кетти. Финалга аттар сактап, жай-жай ойнойбуз. Полный салсаң бул жерде аттар кыйналып калат. Аттар травма алып калышы мүмкүн буттарынан кетип. Ошого жай-жай эле оюн кылдык. Элге кызыктуу оюн болсун деп кызыктуу оюн кылып бердик элге. Азыр ушул оюндардан чечилет ким утканы көчмөндөр көрөт. Ошол оюнга эми аракет кылып атабыз, көчмөндөргө барыш эми биз үчүн жакшы нерсе да. Баардык улакчы баргысы келет го эми көчмөндөрдү ошончо элдин арасында ойногубуз келет. Ошого эми жакшы ойноп, бирди алып көчмөндөргө баргыбыз келип атат. Ошого көчмөндөрдү эстеп 2 ай мурда келип тренировка кылдык, сбор кылдык 2 айдан бери даярданып. Кийинки беттешке Чүй областынын Афиат жана Көкжал командалары түштү. Мында да улакчылар өзгөчө өнөрлөрүн көрсөтүп жатышты. Бирок тайпалар арасында айрым эреже бузуулар катталып, ага Көкжал командасынын оюнчулары себепкер болуп жатты. Оюн кызу жүрүп жаткандыктан стадион толо келген көрүүчүлөргө күндүз суугу дагы тоскоол болгон жок. Оюнубуз жакшы, кызыктуу болуп атат. Балдар ырастанып калыптыр, аттар тандалып калыптыр. Мунугу балчыгы сал кичине чатак болуп атат эми. Мына бүгүн күндүн сууна карабай биздин кыргыз эли оюнчулар абдан катты жакшы ойноп атат. Ата бабадан калган оюн ушу мына жаш жигиттер улантып кызыктуу кылып күчүнө келтирип неметип атат ушу. Нооруз майрамына арналган көк бөрү оюндары кечээ күнү башталган. Ага өлкөнүн 7 дубанынан иргелип отуруп мыкты деп таанылган 16 команда ат салышууда. Учурда тандоо туру жүрүп жатат. Жылдагыдан айырмачылык ошо 4 командадан көбүрөөк болуп атат. Күчтүүлөр утуп оюн жакшы өсмөгү менен кетип атат. Бул сапар баардыгы жакшы тандалып жакшы келишипти. Негизи Нарында дагы абдан күчтүү командалар бар. Баардыгы биригишип ынтымакта чыгышса абдан күчтүү команда чыкмак эле булар жана уткан эле команда чыгып келишиптир да. Бирок жаман эмес, жакшы. Мынчалык катуу деле грубый нарушениялар болуп аткан жери жок. Майда чүйдө жаңы киргизилген эрежелер боюнча башына тебетай кийбеген, атты бир аз башка чапкылаган жаңы эрежеге киргенде ушулардан гана бир аз каталар кетип атат. Көк бөрү оюнунун жарым чейрек финалы 19 март күнү өткөрүлөт. Анда жалпысынан оюн талаасында 8 команда ат салышмакчы. Ичинен тандалып отуруп 4 команда 21 март күнү финалга чыгышат. Алардын арасынан эң мыкты делген оюнчулардан Кыргызстандын курама командасы түзүлүп, 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында Кыргызстандын намысы коргошмокчу. Кайыр Жайлобекова, Асхат Ибраимов, НТС.